Кырсык Көл облусунда 25 жаштагы жигит чагылган уруп казы болду. Тоң районунун Көлтөр айыл аймагынын башчысы Улан Маткеримов билдиргендей, окуя 12 майда болгон. Анын айтымында 25 жаштагы жергиликтүү тургун эки айылдашы менен уй кайтарганы кезүүгө чыккан. Кечке жуук катуу жааган жаан учурунда ага чагылган тийип, окуя болгон жерден каза тапкан. Бала биздин айылда турчу, 6 бир туугандын кенжеси. Чагылган түшкөндө жанындагылары жакындары болуп ооруканага алып келген экен. Бирок дарыгерлер кеч болуп калган айтышты. Эртең эми жерге берилет деди ал. Каза болгон жигиттин төш чөнтөгүндө уюк телефон болгон. Бир жыл мурун Баткен облусунун Кадамжай районунда 39 жаштагы жергиликтүү тургун чагылган уруп каза болгон. Кыргызстан эгемендик алгандан бери сырттан 10 миллиард сомго жакын каражат келген. Аны даректүү сарптабай ичара бөлүштүрүп алган мурдагы аткаминерлер жоопко тартылууга тийиш. Мындай талап менен Өнүгүү Прогресс фракциясынын мүчөсү Жогорку Кеңештин депутаты Тазабек Икрамов бүгүн 13 майда өкмөт башчыга кайрылды. Мамлекеттин мүлкү мыйзамсыз менчиктештирип, түрдүү эл аралык уюмдардан жана чет мамлекеттерден алынган акчаны даректүү жумшабай ичара бөлүп алган мурдагы аткаминерлер жоопко тартылышы зарыл. Өкмөт башчы катары сиз демилгени колго алышыңыз керек. Азыр коомдун нааразычылыгы күчөп жатат, деди депутат. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев бул маселе боюнча мамлекеттик мүлк фонду текшерүү жүргүзүп жатканын маалымдады. Өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев 12 майда түз эфирде облус аймагында беткапсыз жүргөндөргө айып салынбай турганын билдирди. Анда биз Бишкектегидей чечимдерди кабыл алган жокпуз. Биз жарандарыбызга ишенебиз. Телевидение аркылуу эскертүү берип жатабыз. Айыл башчыларды айылдык кеңештин депутаттарын, аялдар жана жаштар комитетин ишке салганбыз. Мобилдүү топторго да кошуп бардыгы түшүндүрүштөрүн жүргүзүп жатат. Бирок туура эмес багытта келип калгандар да бар. Ал эми Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Жеңиш Ашырбаев облус аймагында карантиндик режим жок болгондуктан беткапсыз жүргөн жарандарга укук коргоо органдары эскертүү берүү менен чектелерин айтты. Бишкек шаарына кирүү үчүн ПЧР тест тапшыруунун кереги жок. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында Бишкек шаарынын вице-мэри Азиз Алымкулов билдирди. Ал Бишкек шаарынын кириш чыгыш жерлеринде 16 санитардык карантиндик посттор орнотулганын айтып өттү. Ал Чүй облусунда жашап, бирок Бишкек шаарында жашаган жарандар бар экенин белгилеп, аларга шаарга кирүү үчүн ПЧР тесттен өткөндүгү тууралуу маалымат алуунун зарылдыгы жок экенин билдирди. Бишкек шаарына кирүү үчүн ПЧР тесттен өткөндүгү тууралуу маалымат көрсөтүү талап кылынбайт. Иштеген жеринен маалымат жана маршруттук кагаз жетиштүү. İçki İşler Ministerliğinin yol kıyımının koopsuzluğun kamsız kılığı başka başkarmalının kızmetkileri Narın şaarında koronavirüs dalınmalı oyunca iş alıp barıda. Маалыматка караганда аталган башкармалыктын кызматкерлери Нарын облусунун Нарын шаарында COVID-19 илдетин алдын алуу жана жайылып кетишине жол бербөө максатында жергиликтүү элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. 10 майдан баштап Нарын облусунун Нарын шаарынын аймагында ойдоно жол кыйымынын эрежелерин бузгандыгы жана карантиндин шарттарын аткарбаган 35 айдоочуга бузуулар тууралуу протоколдор түзүлдү деп айтылат маалыматта. Ошондой эле Нарын шаарындагы Береке базарында жол кыйымынын коопсуздугун камсыздоону иретке келтирилүүдө. Кыргызстанда аскерге чакырылгандар ар бир аскер улан милдеттүү түрдө коронавируска текшерилет. Бул тууралуу Кыргызстандын коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитети билдирди. Комитеттен билдиришкендей, өзгөчө абал алынгандан кийин 12 майда аскерге чакырылгандарды аскер бөлүктөрүнө жөнөтүү иштери башталган. Аскерге чакырылып, аскер бөлүктөрүнө жөнөтүүдө аскерге чакырылгандарга беткап жана антисептиктер берилүүдө. Аскерге чакырылган ар бир аскер улан милдеттүү түрдө коронавируска текшерилет. Алар аскердик кызматтын өтөө жерине баргандан кийин 14 күндүк карантинге алынат. Аскер бөлүгүнө жөнөтүү жана ант берүү салтанаттары аскерге чакырылгандардын жакын туугандарынын катышуусусуз өтөт деп айтылат маалыматта. Саламаттык сактоо министрлиги ПЦР тест сатып алуусун жана гуманитардык жардам катары издөөсүн улантат. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурбулат Үсөнбаев брифинг учурунда айтты. Алгачкы ПЦР тесттерди Россиядан алганбыз. Дал ушул тесттер өлкөдөгү эң биринчи учурларды каттоого жардам берди. Кийин Түркиядан келген, бирок алар колдонулуп бүттү. Кийин өзүбүз Белоруссия жана Түркиядан сатып алганбыз. Ушул тапта Белоруссиядан дагы 150 000 ПЦР тест сатып алууну пландап жатабыз, деди Үсөнбаев. Ал ПЦР иликтөө коронавирус менен күрөшүүдө өтө маанилүү элемент экенин кошумчалады. Эске салсак, өткөн жумада Кытай өкмөтү чартердик каттам менен 100 000 дана ПЦР тести гуманитардык жардам катары жөнөткөн.
Акыркы 5 жылда Кыргызстанда орточо пенсиянын өлчөмү 70% өстү. Бул маалыматты премьер-министр Мухаметкалый Абылгазиев жогорку кеңештин 13-чү майдагы жалпы отурумунда билдирди. Өкмөт башчынын маалыматына караганда, бүгүнкү күндө Кыргызстанда 1,1 миллион адам социалдык камсыздоодо турат. Алардын ичинен 402 миң адам жөлөк пул алуучулар, 676 миңи пенсионерлер. Пенсиянын орточо өлчөмү бүгүнкү күнү 5763 сом. Былтыр биз 163 сом кошо алдык. 676 миң пенсионерге кошо келгенде бул эбегейсиз чоң сумма. Жалпысынан пенсиянын өлчөмү акыркы 5 жылда 70% өстү. Абылгазиев өкмөт мамлекеттик бюджетине сенен айлык акы, пенсия жана жөлөк пул өз мөнөтүнөн кечиктирилбей төлөнүп келгенин белгиледи. Өкмөт башчынын айтуусунда өлкөдө жакырчылык 3,2% кыскарды. Жалпысынан жакырчылыкты жоюуга 13 миллиард сом сарпталган. Кыргызстанда коронавируска байланыштуу киргизилген өзгөчө кырдаал режими качан алынары азырынча белгисиз. 13 майда онлайн брифингде саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев божомол кыска болгону оң, анткени жакын арадагы абалды эске алып, ошого жараша айткан туура. Узак мөөнөткө божомолдо өтө кыйын нерсе. Бүгүнкү күндө эпидемиологиялык абал туруктуу болуп жатканын сактап калсак, ооругандар жана жугузгандар бара-бара азайса гана өзгөчө кырдаал режимин жумшартуу же алып салуу тууралуу сөз кылсак болот деп билдирди. Үсөнбаев ага чейин Кыргызстанда коронавирус боюнча эпидемиологиялык абал бир аз оңолуп келе жатканын айтып, 13 майда соңку бир суткада вирус 7 гана адамдан табылган көптөн күткөн көрсөткүч деп атаган. Ошону менен катар ар бир адам санитардык талаптарды аткарбаса, этият болбосо абал кайра курчушу ыктымал экенин эскертти. UFC уюмунун президенти Дана Уайт жеңил салмактагы чемпион Хабиб Нурмагомедов менен ошол эле категорияда утурумдук чемпиондук курду тагынган Джастин Гетчини беттештиргени жатат. Турнир кармаштар аралыгында өтөт. Уайттын маалыматында коронавирустан улам эл мурдагы жашоого кайта албаса турнирди кармаштар аралыгында өткөрүүгө мажбур болот. Учурда аралдын инфраструктурасы курулуп жатат. Америкалык мушкер Гетчи Джексон Виллиде өткөн UFC 249 турнирин алкагында мекендеши Тони Фергюсонду нокаутка кетирип, отурумдук чемпион наамына ээ болгон. Ошондой эле россиялык Нурмагомедов менен беттешүүгө мүмкүнчүлүк алган. Негизи Фергюсон Нурмагомедов менен ушул жылдын апрелинде таймашка чыгышы керек эле. Бирок россиялык мушкер пандемияга байланыштуу өлкө аймагынан чыга албай калгандыктан белдешке катышуудан баш тарткан. Болбосо тажик өтүп кетесиң деп коркойдуруп кеткендер болгон. Ушул убакка дээр келатат, мындан кийин дагы болот. 8 майда кыргыз тажик чек арасында чыр кайрадан кайталанып 3 аскер ок жеген. Бирөөнүн абалы оор, ал эми 2 аскердин ден соолугу орточо оор деп бааланып жатат. Алар 9 майда Борбор калаадагы ооруканага которулган. Бүгүн өлкө башчы алардын ден соолугунан кабар алды. Кудайым болсун, рахмат. Баткендин аймагындагы чек арадагы чырга жергиликтүү элдер бир гана тажик тарапты күнөөлөбөстөн, коңшу өлкө менен маселени чече албаган өкмөт мүчөлөрүн айыптап келишет. Жергиликтүүлөрдүн айтымына караганда, мурдагы вице-премьер-министр Жеңиш Разаков чечем деген чек ара тилкесинде чыр чыгып жатканын белгилешет. Бийликтен мен лично үмүтүм калган жок. Муну о жерди тажиктики деп бийлигибиз өзү айтып атса, мына биз каяктан үмүт арттырабыз алардынчы? Муну Жеңиш Разаков вице премьер болуп турганда келип турмай эле адамдарга кол койдуруп кеткен да. Тажиктин жери, сен бери кол коюп бербесең биз алмаштырабыз аяктан деп. Болбосо тажикке өтүп кетесиң деп коркутуп кол койдуруп кеткендер болгон. Мен угушум боюнча 6-7 жетеби деди да. А мага келген мен кол койбойм деп кол койбой койгон. Келет, чоңдорум келет. Майли чечебиз, чечебиз деп келет, жок. Мына ошентип Жеңиш Разаков келди. Силердин мына жериңер деди, тажиктин жери экен. Муну биздин бир жерде жер бар деди, тажикке алмаштырабыз да, бул силерге калат деп кол коюп берди. Бергиле деди, анан кол коюп бердик. Келсе канча бизди адамдар сөгүп давление кылды бардыгыбызды. Жогорку кеңеште Тажикстанга көз каранды болбой, мамлекет өз мүмкүнчүлүктөрүнөн пайдаланып чек араны жабуу сунушталды. Баткенде бир гана чек ара көйгөй эмес, аткезчилик дагы күч алганын депутаттар коңгуроо кылышты. Эске салсак, Баткен облусундагы чек арадан жыл башынан бери эле мыйзамсыз 22 жүк алып өткөн учур катталган. Контрабанданы
бүгүнкү күндө күйүүчү майлоочу заттардан баштап жана курулуш материалга чейин көмүр сүлүктүнүн көмүрү 100% кетип атат ошол жакка. Курулуш материал, акарачка, кока-коладан баштап бүт азык-түлүк заттарынын бардыгы мына жолчулар дагы жакшы билет. Бардык укук коргоо органдары аябай жакшы билет. Күнүнө мендеги расмий эмес маалымат боюнча күнүнө 1,5 000 тоннага чейин жүк кирип жатат. Ошону жок дегенде эми бир ай болбосо бир жума 10 күнгө жапканда бир жылыш болот эле да. Акрам Камбара, сиз эми жакшы билесиз, эми бизге алар түшүнбөй атса кошуналар. Эл да таза бүттү да. Эми аскерлерибиз өлүп атса, ондой жаракат алып атса, элдерибиз биздин өзүбүздүн жерибизде үйүбүздү күйгүзүп атса. Бара алабызбы ошол жолго биз? Вице-премьер-министр Акрам Мадумаров тажик тарап менен сүйлөшүүлөр тынымсыз болуп жатканын билдирди. Депутаттар арасында чек араны жабуу сунушун өкмөт өкүлү колдогон жок. Сүйлөшүү жолу менен гана чек ара маселесине чекит коюуларын кошумчалады. Бизге бүгүнкү күндө экономикалык рычагтан албетте сиз айткандай 82% Согди областынын кандайдыр бир деңгээлде мындайча айтканда бизге зависимый бар. Ал боюнча биз мына жакын 1-2 күндүн ичинде Кайрагач постуну, өзүңүз билесиз, Кайрагач постуна толук кандуу жапканга барабыз. Чек арадагы тараптуу ташыргытуулар, ок атышуулар буга чейин да катталып, анда бир аскер адамы каза болгон. Анда да парламент абалды талкуулап, өкмөт башчынын отставкасын талап кылышкан болчу. Бүгүн да абал өзгөргөн жок. Мындан улам өкмөт мамлекеттик деңгээлде маселени чечүү жагын кароо зарылчылыгы турат. Бул өкмөтүбүз ошондой чулганда окуя болуп атса, ок чыгып атса, чек арабыз бузулуп атса, элдин баары ыйлап көчөдө турса, бир жолу үн каткан жок өзүнүн пикирин айтып, же бир жолу ошол жерге барып кабар алган жок. Эми ошол талкуусуна да келбесе, бизге мындай өкмөттүн кереги барбы же жокпу? Мен өкмөттүн отставкасын талап кылам. Өкмөт башчы өзү келип ушул жерде туруш керек. Чек чейип ушул жерде отчет бериш керек болчу. Эртең дагы алдын алыш керек болчу. Жылдап баткенде чек арада боюнча чыр чыгат. Жылдан ушинтип сооротуп коюшат. Эчтеке чечилген жок. Туура айтат. Өкмөттүн мындай эге турдун биз отставкасы каралыш керек деп. Чек ара боюнча дасыккан адис Мамат Айбалаев кыргыз тажик чек арасын эртерээк чечпесе жаңжал мындан да ырбап кетээрин эскертти. Ал үчүн коңшу мамлекеттин өкүлдөрү менен мунасага келе ала тургандай адистер зарыл экендигин баса белгиледи. Бул эл менен маселени тезирээк чечип албасак, бул аягы оор абалга элибизди жер оолабага алып келип коюшу мүмкүн да. Мунун варианттары бар да, чечиштин варианттары бар. Мына ошого историяны жакшы билген азамат да бар, бийликте турган азамат да бар. Элдин менталитетин билгендер жыйылышып, акылдашып, алмашууга чейин барыш керек. Кыргыз тажик чек арасында маал маалы менен жаңжалдар чыгып келет. Бул боюнча өкмөт маселени жер алмашуу менен чечээрин билдирип, айрым аймактар такталган. Бирок аягына чыккан эмес. Созулуп жаткандыктан тараптуу чыр оорун алып келет. Сапар Акунбеков, Талант Ырысов, 7-канал, Бишкек.